Salmastar Martı. Bugünkü jiyindin katışçıları çındığında hazır. Janatan beri kollegalar jakşı sunuştardı aytıp atat. Emi bul jerdegi emi jalpı ele jetekçiler. Çındığında bugünkü güngö ушинтип олтурушубуздун өзү чоң уят нерсе да. Бири-бирибизди карап эмне себептен ушул тупикке келип такалдык депчи. Ким күнөөлүү? Карасак бардыгыбыз эле жакшына болуп отурайып ответибизди берип отурабыз. Бардыгыбыз. Бардыгыбыз мыйзамга такап биз жакшы корутунду бергенбиз, биз убагында монткенбиз, тигинткенбиз деп суудан курук чыгып отурабыз. Андай болбойт. Бул жерде бардыгыбыздын күнөөбүз бар. Ушул жерде мол жерде мына 19 структуранын жетекчиси олтурасыздар, капа болбоңуздар, ачуу чындык болот. Ушул күнгө алып келген незаконный строительство шаардын булганганы, шаардын бузулганына бардыгыңыздардын күнөөңүздөр бар. Моюнга алыш керек. Бармак басты көз кысты кылып ушул күнгө келдик. Эми токтошубуз керек да, кандай болгондо да. Анан эми азыр бул жерде мо спис секторду берип атат. Мисалы бир эле суроодо ушул мына Бишкек так жанагы башында арендага берип атасыздар. Мисалы бул бир эле примерди айтайын. Осо Кыргыз Каганат, город Бишкек, улица Бакаева, дом 132. Дополнительный земельный участок под проектирование и строительство многоэтажного жилого дома деп. 1014 квадрат метр жерди берип атасыңар 5 жылга. Годовой 300 миң сом акча төктүрүп атасыңар. Барбы ошондой? Ким бул жерде? Азамат Кадырович, да? Сиз жооп бересизби? Барбы ушунда адрес? Азыр Бакаева көчөсүндө эспи? Бакаева. Город Бишкек улица, да, Бакаева. Дом 132. Кошумча участок берилген. Ага. Айтып кеткендей. Макул, менде бир эле нерсе кызыктырат да, Азамат мырза. Мында айтсаңыз 5 жылга арендага берипсиздер. Жылына 300 миңден төлөйт экен. 5 жылда макул, ал проектированиясы бүтүп, ал жерге 10 этаж үй түшөт. Андан кийинки тагдыры кандай болот? Кыскача түшүндүрүп кетейин. Сиз айтып кеткен жер тилкеси Ажибек Батырда берилген. Кошумча жер тилкеси 5 жылга мөөнөт менен 2017 жылы берилиптир. Быйыл мөөнөтү бүтөт экен. Мөөнөтү бүткөндөн кийин мындай чыккан биздин арендаторубуз кайрылса биз жоболор сылайык, узартып беребиз. Биз нормада договорлор келишимдер көрсөттүк экенбиз. Биз обязательно выкупом деп. Бул жер тилкеси берилгенден кийин салынып бүткөндөн кийин бул жер тилкесин сатып алышы жеке менчикеч. Бирок бүгүнкү күнү тилекке каршы выкуп нормасы бүгүнкү күнү иштей элек шаарда. Шаардын кеңешинин депутаттары биргеликте выкупту иштеп чыгуу жолундабыз методологиясын. Жакынкы арада сессияларга алып чыгып ошол выкупту шаар кеңештери колдоп берсе, андан кийин строй компанияларга салынып бүткөндөн кийин жер тилкелерин көп кабаттуу үйлөрдүн астынан сатып баштайбыз менчикке. Көрдүңүзбү? Эң чоң коррупция ушул жерде турат. Башында элементарный мизерный сумма менен берип атасыңар ушул жерде. А 5 жыл убакытты өткөрүп атасыңар. 10 сотка жерди 1,500,000 сомго мамлекетке төктүрүп атасыңар. А калган доляны ким алып атат? Бир соткасы 50,000 долларга чейин болуп атат. Мен азыр айтып кеткендей бул жер тилкелерин бул ижаранын аренданы баасы сиз айтып кеткен 300,000 сом бул жанагы Кыргыз Каганат деген методология выкупа жообуз бекитилип бергенден кийин биз бул жер тилкелердин уже менчикке рыночный стоимость болобу кандай бекитип берсе бизге шаар кеңешинин депутаттары ошого ылайык жеке менчикке сатып баштайбыз. Бирок мен айтып кеткендей сиз айткандай дагы бир ушул жерден да суроо да. Бул жерде 49 жылга берип атасыңар. Мисалы арендагачы, макул, выкуп жок болсун. А бул жерде мол 10,860 квадрат метр жерди ОСО Союз Инвест деген адрес проспект Манаса 11/1.
49 жылга берип атасыңар, жылына 1,342,953 сомдон. Азамат мырза, макул төгүп атат. 1 жыл проект кылсын, 2 жыл кылсын, 3 жыл стройка кылсын. 5 жылдан кийин ал жерге 10 этаж дом түшүп, мисалга, ал 100 кишиге сатып берди ал жерди. Сатып пайдасын таап кетти ал киши. Азыркы арендатор. Андан кийинки тагдыр эмне болот ал жердин? Ошол 100 киши төлөш керек бул аренданы. Кыскача процедураны түшүндүрүп берейин. Бул жетилкелердин баары 2001'den баштап 2018'ге чейин берилген жетилкелери. Акыркы жылдары биз жана квартираны реализация кылганда биздин департаменттен справка алат, уруксат. Ошондо жетишип калган жетилкелердин баарын биз определенный процент квартирасын кадастр органдары катары аркылуу арестке койдурганбыз. Выкуп жеке менчик сатып алмайчайбыз. Жана сиз айтып кеткендей, бул жарандар өткөзүп, строй компания кетип калбаш үчүн. Бүгүнкү күндө бизде 54'кө жакын жер тилкеси, аянты, квадратуралары кадастрда арестте турат. Жок, эгерде ошол жерде талап барбы, сиздер качан гана куруп бүтүп, жөнөкөй жарандарга саткандан кийин кылбай, бул жердеги олтурган уруксат берүүчү органдар, жалпы госэкспертиза бир кошушуңар керек да талапка. Бул архитектура биринчи кезекте жерди выкуп кылып, сатып, таза кылып алып туруп, анан курулуш куруш керек да. Эльвира Жыргылбековна айтып өткөндөй, бул тилекке каршы бул жер тилкенин баары өз учурунда берилген. Ар кандай кандай себеп менен берилгенин биз билбейбиз. Биз дүбий болуп иштеп баштаганыбыз гана 3 ай болду, 3 жарым ай болду. Бул жанагы айтып өткөндөй бүт ошо жер маселесинде болгон маселенин баарын изилдеп, оңдоочу, түзөөчү мыйзамдар болсо баарын оңдоо түзөө иштерин жүргүзүп жатабыз. Өзүбүздүн местный уровенде болсо биздин шаардын кеңеш депутаттарына киргизип, эгерде силер тарап жогорку кеңеш тараптан колдоо өзгөртүү мыйзамдарга кириш керек болсо, анда силер алдыга аркап келип беребиз. Азыр бүгүнкү күндө бул тарапта иш жүрүп жатат. Рахмат. Эми мындай да, чындыгында бардык нерсенин чеги болот да. Макул, эми ушуга чейин келдик. Хотя мындан кийинкилерге карашыбыз керек да. Мына кийинки коом, кийинки муун. Макул, эми 50 жаштан жогоркуларга эми өттү, кетти. Андан кийинкилер эми уялбайлыбы, эми карабайлыбы бул жердечи? Байкелер, агалар, эми жалпы отурабыз го. Азыр ортодо катуу айтсам капа болбоңуздар, посредниктер сиздердин коллегаларыңар пайда болуптур. Бир документти алып туруп, ортодо шылуундар пайда болуптур, 70,000'den 100,000 долларга чейин алып алып туруп, мен бардык документтин, ошол эле пожарныйды, ошол эле дагы газовщикти, ошол эле Север Электрону деп ортодо баягы посредниктер чыгып жасап атыптыр. Буйрусса жакында аларды дагы ачыктайбыз. Кимиңерге канча акча берип атканын дагы ачыктайбыз. Зачем уят болуштун кереги бар? Мисалы бул жерде Север Электро барбы? Бар. Север Электро, например, мен сиздерге мына 5 айдын аралыгында 3 жолу запрос бердим. 3 запросумда 3 кыл ответ берип атасыңар. Сөзсүз ошол жердеги строй компаниянын талабын талашып, эгерде биз талабын талашканда, биз запрос бергенде башка жооп берип атасыңар. Эртеси күнү башка жооп берип атасыңар. Адвокатка башка жооп берип атасыңар. Моюнга аласыңар ошол нерсени.